2011 жылдын 1 декабрында Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип, эмне иштерди жасады? 6 жыл аралыгында өлкө эмнеге жетишип, эмне деген өксүктөр чечилди? Биз Атамбаевдин президенттик мөөнөтүндөгү жүзөгө ашкан айрым бир маанилүү иштерге токтолмокчубуз. Мында эң башкысы саясий стабилдүүлүктүн сакталгандыгын айтуу зарыл. Анткени ансыз 2010 жылдагы окуялардан кийинки экономикалык жана саясий кризистен чыгуу мүмкүн эмес болчу. 2 жолку төңкөрүштөн кийин мамлекетте мамлекеттүүлүктүн түбү бошоп калган болчу. Коррупциядан мурда, коррупция менен күрөшүүдөн мурда биз мамлекеттүүлүгүбүздү кайра калыбына келтирип, кайра бекемдеш керек болчу. Бекер жеринен биздин маселен Медведев Кыргызстан мамлекет катары жок болуп кетиши мүмкүн деген сөздү айткан эмес. Бул деген ошол эки төңкөрүштөн кийин чын деле бизде мамлекеттүүлүк бүртөп бошоп калган. Ушул мамлекеттүүлүктү кайра калыбына келтирип, стабилдүүлүккө жеткирип, элдин мамлекетке болгон ишенимин кайра калыбына келтириш үчүн Атамбаевдин 6 жылынын бери дегенде 3-4 жыл өтүп кетти. Мамлекеттеги саясий туруктулуктун негизинде биринчи жолу жогорку кеңеш толук мөөнөт менен иштеп кетти. Ага улай биринчи жолу биометрикалык маалыматтарды колдонуу менен парламенттик шайлоо өттү. 2015 жылдын 4 октябрындагы шайлоодо 14 саясий партия ат салышып, алардын алдыңкылары азыр жогорку кеңеште ишмердүүлүгүн жүргүзүшүүдө. Коррупция бала бакчадан тартып Ак үйдүн 7 кабатына чейин жеткени мурдагы президенттердин тушунда да айтылып, бирок натыйжа болгон эмес. Аскар Акаевич күч структуралардын кызматкерлерин Ак үйгө жыйнап алып, жетекчилерин. Коррупция деген 6 этажга чыкты деген. Андан кийинки жыйында 7 этажга чыкты деген. Ким жөнүндө айтылып аткан деле түшүнүктүү болчу ал кезде. Анан силерди Манастын арба курат деп үнү катуу каргылданып дагы сүйлөгөн менен коррупция боюнча избирательный подход болду. Мындай анча мынча адамдар камалган менен таасирдүү чоң коррупционерлер камалган жок. Бакиевдин убагында деле коррупция менен күрөшөбүз деп дагы кызмат түзүлдү. Анын комиссары да билесиздер азыр ошо суракта жүрөт, дайындалып. Бирок бир дагы таасирдүү коррупционер камалган жок. Мурун жөн эле баягы мындай көрсөтмө катары эле бир мындай биз күрөшүп атабыз деген мындай саясий кампанияга айландырып ишкен да мурунку убактачы. Ал убакта өзүнүн кишилерин эч качан отургузган эмес. Атамбаев бийликке келгенден кийин өлкөдө дагы бир өзгөчө орган коррупцияга каршы кызмат түзүлдү. Ал бийлик органдарында саясий жана системалык коррупциянын себептерин жоюш үчүн негизделген болчу. Ошондон тарта президенттик администрация жогорку кеңешинин депутаттары, министрлик жана ведомстволордун жетекчилери, алардын орун басарларына чейин кылмыш иштери козголуп, абакка алынып, мамлекет казынага келтирилген зыяндардын орду өндүрүлдү. Ал эми бул күрөштө Атамбаев өзүнүн үзөңгүлөштөрүн, партиялаштарын да аяган жок. Өзүнүн аппаратынын жетекчисин каматты. Башка мисалды, таасирдүү саясатчылар камалды, депутаттар камалды, иш козголду. Ошол бул коомчулук бого көнүп алып эле муну дайым эле болуп жүргөн иштеп көрүп атат. Мындай болгон эмес бизде. Министрлердин деңгээлинде, жогорку депутаттардын деңгээлинде, чоң кызматтарда жүргөн адамдардын деңгээлинде буга чейин мындай коррупциялык кылмыштар козголуп, мынчалык деңгээлге көтөрүлгөн эмес. Канчасы качып жүрөт азыр жеринен, ушу депутат болуп калып, министр болуп калып, мен да соттолот экен деп качып Кыргызстанга келе албай жүргөндөр канча азыр. Анын баарын кыргыз коомчулугу жакшы билет да, айтканда айтпаганда эмне. Тизме аябай эле узун, чоң эле болду. Бул деген чоң сабак болуш керек баарыбыз үчүн. Бизде эч ким кандай бийлигине карабастан жоопкерчилик баарына тең болуш керек деген ошону биз орнотмоюнча Кыргызстан оңолбойт эч качан. Алмазбек Атамбаевдин 6 жылдык башкаруусу маалында энергетика жаатына өзгөчө көңүл бурулгандыгын баса белгилешибиз ашыкча болбойт. Мында Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен Токтогул ГЭСин кайра жаңыруу иштери жүрүүдө. ГЭСти реконструкциялоо жана модернизациялоо боюнча чечимге ылайык, андагы 4 энергия блоктун тийиштүү жабдыктары алмаштырылууда. Оңдоо иштери этап-этап менен жүргүзүлөт. Анын биринчи фазасына 55 миллион доллар каралган. Кийинки жылы 1 жана 4 энергия блокторду оңдоо пландалган. Бул 2 фазасы. Анын баасы 65,5 миллион доллар. Реконструкциялоо иштери ГЭСтин кубаттуулугун дагы күчөтөт. Ал эми датка кемин электр линиясын куруу менен өлкө энергетикалык көз карандысызга жеткени да орчундуу окуялардан.
500 киловолтту датка кемин жогорку чыңалуудагы электр линиясы түштүктөгү датка жана түндүктөгү кемин подстанцияларын туташтырып, анын жалпы узундугу 405 чакырымга жетет. Долбоордун жалпы суммасы 390 миллионго жакын долларды түздү. Жогорку чыңалуудагы линия ишке киргенден кийин Кыргызстан 8-9 миллион долларды үнөмдөдү. Ошону менен катар кышында свет өчөт деген жүрөк зададан элдин кутулганын айтсак болот. Мына ошол көз каранды болбой калганыбыздын бир эле жетишкендиги ушул, мына азыр Кудайга шүгүр ушул свет өчөт дегенди унутуп калдык. Дагы бир ири долбоорлордун бири Бишкектеги жылуулук электр станциясынын жаңылуу иштеринин толугу менен аякташы болду. Ага 386 миллион доллар сарпталып, анын натыйжасында ТЭЦтин кубаттуулугу 812 мегаваттка чейин жогорулады. Ал эми бул мурдагыга караганда 2 эсе көп дегенди билдирет. Мындан тышкары Кыргызстан боюнча көгүлтүр от көйгөйүдө чечилип, өзбек туугандар газды өчүрөм деп коркутпай калганын айтуу зарыл. Карабалтада мунайды кайра иштетүүчү завод ишке киришти. Аталган ишкана Кытай менен биргелешип курулган. Ага 350 миллион доллар инвестиция салынган. Буга чейин Карабалта шаарынын айрым тургундары завод ичүүчү сууну булгап, экологияга зыян алып келип жатканын айтып, аны иштетүүгө каршы чыгып келишкен. Бирок азыр ал Орто Азиядагы нефтини кайра иштетүүчү ири ишканалардын бири. Күн сайын бул жерге күйүүчү майлоочу майларды иштеп чыгуу үчүн 1800 тонна чийки зат алынып келинет. Ал эми андан бир суткада 1500 тонна кайра иштетилет. Мында өзгөчө көңүл айлана чөйрөнү коргоого бурулган. Бул максатта 10 миллион доллар турган заманбап жабдыктар алынып келип коюлган. Ал өз учурунда зыяндуу калдыктардын чыгышын бир топ эсе азайткан. Өлкөдөгү ишке ашкан жана ишке ашып жаткан долбоорлордун бири бул жолдорду оңдоо. Соңку 6 жыл аралыгында жыл сайын 300 километрге чейин унаа жолдор оңдолуп, 150 километрге чейин жаңы жолдор салынууда. Көчөлөрдүн акыбалы мурдагандай эле. Азыр кандай болуп калды? Бишкектин эле ичинде. Бишкек дагы кыйла оңолуп келатат. Эми жанагы жакынкы эле айылдарда. Айылдардын жолдору салынып, ошолор көп эле жакшы иштер жасалды. Стратегиялык долбоорлордун бири бул түндүк түштүктү байланыштыруучу альтернативдик жолду куруу. Анын Балыкчыдан Жалал абадка чейинки узундугу 433 километр. Магистрал Балыкчы, Кочкор, Арал, Казарман, Жалал абад аркылуу өтөт. Ал жолдун бүтүшү айдоочуларга аралыкты басып өтүү убактысын 2 эсеге кыскартууга мүмкүндүк берет. Ошентип Балыкчыга чейин азыркы 10 сааттын ордуна 5 саатта жетүү мүмкүн болот. Асфальтты төшөө ыкмасы да жаңы технология менен жүрүп, бул Кыргызстанда биринчи жолу болууда. Ал 2 кабаттан төшөлүп, иштөө мөөнөтүн 1,5 эсе узартуу менен күндүн ысык суугуна туруктуу болот. Альтернативдик унаа жолдун Жалал абад областынын Тогузторо районундагы Көк Арт ашуусуна азыркы учурда Кыргызстандагы эң узун туннель жасалууда. Анын узундугу 3 километр 800 метр, туурасы 8 метр, ал эми бийиктиги 8 метрди түзүп, жарыктандырылып, автоматтык түрдө өрт өчүрүү системасы орнотулат. Түндүк түштүк жолундагы Нарын дарыясына 2 эстакадалык көпүрө курулат. Аны Кытайдын China Road компаниясы жүргүзүүдө. Көпүрөлөр келечекте бул жерге ГЭС курууну эске алуу менен түптөлүүдө. Мында бир көпүрөнүн узундугу 400 метр, ал эми экинчисиники 1086 метр болот. Көпүрөнү көтөрүп турган түркүктөрдүн бийиктиги 40 метрге чейин жетет. Альтернативдик жолдун бүтүшүнүн мааниси зор. Ал аралыкты гана кыскартпастан аймактардын өнүгүүсүнө чоң салым кошуп, транспорттук байланыштагы көз карандысыздыкка чоң түрткү болот. Түштүктөн көлгө каттаган, же болбосо түндүккө каттаган оңой болот. Анан жол деген бул өзү соодан өнүктүрөт, байланышты өнүктүрөт. Мына түштүк менен түндүктүн айырмачылыгын жоет, бири бирибиз менен кең катышып, алыш бериш көбөйөт, кыз алып кыз бермей көбөйөт дегендей. Мына бул өтө чоң иш. Атамбаевдин президенттик башкаруусунун маалындагы эң ири саясий чечимдердин бири бул Кыргызстанды бажы биримдигине киргизүү болду. Айрым бир саясий элита менен оппозиция бул жаатта арбын сын пикирлерди айтып келди жана айтып жатат. Бирок муну менен гана токтоп калбастан, дүйнөдөгү экономикалык жактан кубаттуу мамлекеттер менен өлкөнүн интеграциялануусун улантуу талабы коюлууда. Бул чындыгында эле чоң иш болгон. Эми күтүлбөгөн биздин коңшу мамлекеттен, казак тараптан, казак расмий бийлиги тарабынан мындай чоң бут тозу болуп кетерин биз күткөн эмеспиз да. Бирок бул дагы убактылуу көрүнүш деп ойлойм. Себеби бул жалгыз эле Кыргызстан эмес, Казакстандын экономикасы дагы аябагандай мунун жаман залакасын көрө баштады да. Ошого карабастан негизги жолду, негизги биз билебиз кайда бараткандыгыбызды.
Ошону менен катар бир катар чакан, сүттү, этти, жер жемиштерди кайра иштетүүчү заводдор ишке берилди. Буларга Кошой кант заводун кошсок болот. Ошентип экономикалык жааттан алып караганда 2011 жылга салыштырганда 2016 жылы ички дүң өнүмдүн өсүшү 160%'дан ашкан, же башкача айтканда 1.6 эсеге өскөн. Атамбаевдин башкаруу мөөнөтүндөгү саясий чечимдердин дагы бири Манас аба майданындагы Ганси атындагы коалициялык күчтөрдүн авиабазасынын Кыргызстандан чыгарылышы болду. Албетте, мындай сунуштар мурдагы мамлекет башчыларынын тушунда да көтөрүлүп, бирок кудуреттери жеткен эмес. Манас база бул эң чоң саясий оюндар болгон, эки президенттин башын жеген. Ошону көрүптүрүп, өтө эрктүүлүк керек болчу. Ушундай чечим кабыл алып, өз айткан сөзүнө турганга биздин ажоону. Американын базасын чыгарууга келгенде эле ар кандай саясий кызыкчылыктардын тогошуусуна карап эле кылчакташып эле тартынышып эле анан саясий оюнга айландырып бирде Россияга кылтылдап, бирде Америкага кылтылдап, тиягынан да биягынан да коркуп эле анан чыгара албай келатышкан. Алмаш Шаршенович болсо баягы өзүнүн курч мүнөзүнө салды дагы. Шарт эле мен айткан убадамды аткарам деп туруп Американын базасын чыгарып жиберди. Бул дүйнөдө Америка кирип алып база курган жеринен кайра чыккан жагдайлар өтө аз болот. Өтө аз болот да, анткени бул Америка жөн кирбейт, кирсе оңой менен чыкпайт. Кыргызстандын эски форматтагы саясий элитасы мамлекеттин социалдык экономикалык өнүгүүсүнө салым кошо албай, иштен кетсе интрига менен жүрүп калганын айткан өлкө башчысы аларды жаңылоо керектигин бир нече жолу айтты. Бул социалдык экономикалык көйгөйлөрдү же башка маселелерди шылтоо кылып, өлкөдөгү абалды курчутуп өзүнө упай топтоп күнгөн аткаминерлерге да тиешелүү болду. Президенттин бул багыттагы пикири өз учурунда коомдо колдоо табууда. Анткени кайра-кайра эле жаңы көз караштары жок, илгертеден таанымал жүздөрдүн сапырылып кызматка келип жатышына карапайым элде нааразычылыгын билдирип келген. Кызматта жүргөндө эмне үчүн ошондой акылдуу боло алышкан жок? Анан кызматтан түшкөндөн кийин эле өтө акылдуу болуп эле могу мындай кылсак болмок, тигиндей кылсак болмок, анан муну тигиндей айта бергендер көп. Бирок эми аны өз мезгил өзү деле таразалап көрсөтүп атат. Кантсе да бизде мен бир нерсени айтар элем, бизде саясий элита жаңырышы керек да. Саясий элита жаңырышы керек, анткени бүгүнкү саясий элита саясатта жүргөндөрүнө астыныкы 30, аркасыныкы бери дегенде 15 жыл болуп кетти. Эми булар бир нече жолу, бир эмес бир нече жолу кызматка да барышты, кайра түшүп түгө көрүштү, өздөрүнүн ким экенин көрсөтүштү. Эми булар кайра-кайра кызматка бара бергенден пайда жок. Жагымдуу жумуш менен ыңгайлуу турак жай бул бактылуу жашоонун негизи. Соңку мезгилде гана эң көйгөйлүү болгон мына ушул багыттагы социалдык маселе чечиле баштады. Ички иштер министрлиги, өзгөчө кырдаалдар министрлиги, улуттук коопсуздук кызматы жана аскер кызматкерлери үчүн турак үйлөр курулуп бериле баштады. Ошентип 20-30 жылдап үйсүз жүрүп, өмүрлөрүн күч структураларына арнаган кызматкерлер өздөрүнүн эң башкы максаттарына жетишти. Буларды такыр кароосуз калганда бир өгөй баласы сыяктуу болуп калышты эле. Алардын баарын социалдык маселелерин аябай чечкиндүү үй менен камсыз кылып, квартираларды берип, өзүлөрүн булар деген баягы кызматын актап, эми военныйдан башка кызмат кыла албайт да булар өзүлөрүн кесиби. Анан ошол жактан кеткиси келип, жөн эле моюнунан байлаган дей болуп жүрүшчү эле алардын баары кетмек турсун, азыр кайра ого бетери мындай чоң стимул пайда кылып койду. Алар билди мамлекеттин камкорду көрүп атканын, көз жетти баардыгын. Маданий иш-чаралардан айтсак, эл аралык деңгээлдеги көчмөндөр оюну жогорку деңгээлде өттү. Анда кыргыз улуту өз маданиятын дүйнө элине көрсөтө алды. Ал эми ага даярдыктардын алкагында Чолпон Атадагы жаңы спорттук комплекстин түптөлүшү Кыргызстан эгемендикке жеткен жаңы тарыхындагы эң ири курулуш болду. 10 000 орундук комплекс эл аралык стандарттарга шайкес салынды. Ал эми ал жайда эл аралык эле эмес, өлкөдөгү маанилүү спорттук оюндар бардык шарттар менен өткөрүлүп турмакчы. Мындан тышкары ушул жылда өткөн Алтай цивилизациясы жана Алтай тектүү элдер форумунда өтө чоң иш болду. Бул эбегесиз чоң аймакты ээлеп жаткан элдердин түпкү маданияты, тили, каны бир экендигинен кабар берет. Бул форумдун идеясы унутта калбай улантышы керек дешет серепчилер. Бул Алтай цивилизация форуму бул дүйнөлүк интеллектуалдык
маданияттан туруп караганда мааниси өтө терең иш болду. Бул мааниси өтө терең ишти эмнегедир биздин окумуштууларыбыз ушул кайталап атайын маани бербей атат. Себеби бул Алтай цивилизация форумунда маданият батыштан эмес, чыгыштан башталганын айтты. Түпкү булак каякта экендигин, адамзаттын бүгүнкү жетишкен маданияты биз буга чейин батыштан келди деп технологиялык илимге таянып эле батыш деп жүрсөк, жок, ал маданият адамзаттын бүгүнкү цивилизациянын булагы чыгышта, чыгыштан башталган, болгондо дагы кыргыздардан башталган дегенди айтты. Бул деген өтө чоң терең маанилүү иш болду. Дагы бири тарыхый окуялардын бири президент Алмазбек Атамбаевдин мындан ары 7-8 ноябрды тарых жана ата бабаларды эскерүү күндөрү деп белгилөө боюнча чечими жана Ленин чокусун Манас ата зоосу деп өзгөртүү тууралуу жарлыгы болду. Анын негизинде Үркүнгө 1917-жылдагы февраль жана октябрь революцияларына, совет доруна, андагы саясий репрессияларга объективдүү тарыхый баа берүү, ата бабалардын элесине таазим этүү максаты каралган. Мына ушулардын катарында эң башкы жакшы жактардан болуп, Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу президент конституциялык мөөнөтүн бузбай өз учурунда тапшырып жатышы. Биринчи жолу Кыргызстанда атаандаштык менен президенттик шайлоо тынч жол менен өтүп, бийлик тынчтык жолу менен алмашканы турат. Биз Алмазбек Атамбаевдин президенттик мезгилиндеги аткарган айрым бир гана жакшы иштерине токтолдук. Анткени бул багытта сөз учугун улоого көп убакыт зарыл. А бирок Атамбаевдин мамлекеттик башкаруусундагы жасаган иштерине келечекте тарыхчылар ой жоруп иликтешери турган иш. Ал эми Кыргызстандын соңку 6 жылы орчундуу окуяларга бай экенин белгилесек, алардын баарына тарых баа берип, мезгил өзү таразалайт.